Бөбөктөргө футболка тигүү үчүн кездеменин бештен төрт бөлүгү керектелет. Анда 48 метр кездемеден канча футболка тиксе болот? Алгач видеону токтотуп туруп, маселенин жообун өз алдынча аткарып көр. Андан кийин биргеликте жоопту эсептейбиз. Анда эмесе кеттик. Жоопту биргеликте эсептейли. Бул жерде жалпысынан 48 метр кездеме бар. 48 метр. 48 метр кездемеден канча футболка тиксе болот, аны аныктайбыз. Демек, бизде бул жерде айтып жатат, 1 метр кездеменин бештен төрт бөлүгүн колдонуп, бир футболка тиксе болот. А эгерде 48 метр кездемеден канча футболка тиге алабыз? Бул жерде эгерде 48 футболка тиксе болот десек, жаңылышабыз. Себеби 48 метр кездеменин ар бир метринин бештен төрт бөлүгүн гана колдонуп жатабыз. Бештен бир бөлүгү дагы ашып калууда. Демек, калган бөлүктөрүнөн дагы бир канча футболка тиксе болот. Демек, канча футболка тиксе боло тургандыгын аныктоо үчүн 48ди бөлүп алабыз бештен төрткө. Бул жерде бүтүн санды жөнөкөй бөлчөккө бөлүп жатабыз. Бүтүн санды жөнөкөй бөлчөккө бөлүүдө бөлүүнү көбөйтүүгө өзгөртүп алуубуз керек. Анда бизде бөлүнүүчү 48 ошол боюнча калат, ал эми бөлүүчүдөгү жөнөкөй бөлчөктүн алымындагы сан менен бөлүмүндөгү санды орун алмаштырабыз. Бул жерде бештен төрт боло турган болсо, биз аны төрттөн беш деп өзгөртүп алабыз. Себеби бөлүүнү көбөйтүүгө өзгөрттүрдүк. Бул жерде бүтүн санды жөнөкөй бөлчөккө көбөйтүүбүз керек. Анда бүтүн санды дагы жөнөкөй бөлчөк түрүндө жазып алсак болот. Ал үчүн 48 бөлүү 1 деп жазуубуз жетиштүү. Же болбосо бирден 48. Аны көбөйтүүбүз керек төрттөн бешке. Көбөйтүү амалын аткаруу үчүн бөлчөктөрдүн алымын алымына, бөлүмүн бөлүмүнө көбөйтөбүз. 48 көбөйтүү 5 көбөйтүү 5. Ал эми 1 көбөйтүү 4 бөлүмү. Бирди төрткө көбөйтсө, ал кайра эле 4. Бул жерде 48ди бешке көбөйтүп, төрткө бөлүүбүз керек. Же болбосо эгерде сандар кыскара турган болсо, кыскартып алабыз. 48 төрткө бөлүнөт, төрт төрткө бөлүнөт. Төрттү төрткө бөлсө 1. 48ди төрткө бөлсө 12ге барабар. Демек, бөлчөктүн алымын дагы, бөлүмүн дагы төрткө кыскартып алдык. Анда бул жерден эсептейбиз. 12ни бешке көбөйтсө, ал 60ка барабар. Демек, ал эми бөлчөктүн бөлүмү 1 калды. 60ты бирге бөлө турган болсок, кайра эле 60. Демек, тийинди 60. 48 метр кездеменин бештен төрт бөлүгүн колдонуп, 60 футболка тиксе болот.